Баарыңыздарга салам, достор! Бүгүнкү видеодо деле интернеттен кантип акча табуу темасында сүйлөшөбүз. Андыктан азыр эле видеого лайк басып, комментарийге атыңыздарды жазып кетсеңиздер, сиздер менен тааныш болуп калабыз, достор. Мурдагы видеодо айткандай эле, видео учурунда тамгалар келип чыгат. Тамгаларды чогултсаңыздар, сыр сөз келип чыгат. Ошол сыр сөздү комментарийге ким жазса, ошол адамга менден 100 сом белек алынат, достор. Андыктан погнали, баарыңыздарга ийгилик! Бүгүнкү биздин сайт, өзүңүздөр билгендей эле, Напко Ранч сайты, достор. Баарыңыздарга тааныш болсо керек, потому что азыр Ютубка кирип, буну жазсаңыздар, азыр эң популярдуу приложение болуп кетип атат. Бул жерден өздөрүнүн официальный сайттары, достор. Бул жерге кирип, алар кантип ушул маалга чейин жетип келди деген суроолорго, ушул беш адам аркылуу бул сайт азыр ушул жерге чейин келди. Так, дагы бул жерде кандай карьералар бар, суроолоруңуздар болсо, «Связаться с нами», «Последние новости», акыркы жаңылыктар деген жерге кирип деле, кандай жаңылыктар киргизилип атат, муну көрсөңүздөр болот. Бул жерден официальный приложенияны Google Play Markеттен скачать кылсаңыздар деле боло турган болуп калды. Аны кантебиз, азыр сиздерге көргөзөм. Play Marketке кирип, Напо Ранч деп жазып поиск кылсаңыздар, приложение келип чыгат биринчисинде эле. Азыр мен установка кылдым, но сиздерге деле установка кылып, приложенияга, сайтка кандай кирген болсок, ушундай эле киребиз бул жерге деле, достор. Мисалы үчүн, бул сайтка киргенден кийин эле бул приложенияга киребиз, регистрация болгон аккаунт, паролдорубузду жазабыз, ушул биздин личный кабинетке кирип келебиз. Бул жерден, достор, мен акча чыгаргам. Так, көргөзөм. Бир эки жолу эле акча чыгарган, то есть үч жолу чыгарган экен. Биринчисинде 3400, 3500, 1300 и 1000 сом өлчөмүндө. Эми, достор, досторуңуздарды чакырыш үчүн «Пригласить друзей» и ошону басасыздар. Короче, сарыны басасыздар, «Ваш идентификатор приглашения» деген жерде бир жолу бассаңыздар, копировать болуп калат и аны досторуңуздарга жөнөтүп, таратып иштетсеңиздер болот. Бул жерге кирип, «Ежедневная регистрация» деген жерде 13 сом алсаңыздар болот күнүнө. Эми кантип, качан досторуңуздар кирген, канча досторуңуздар кирди, ушуну басып, «Запись о приглашенияны» басып көрсөңүздөр деле болот. Ар бир досуңуздар үчүн 13 сом өлчөмүндө акча төлөнөт. Чакырылган адамдар үчүн эң көп төлөп аткан приложение, менин оюмча, ушул азыркы момент Напко Ранч болсо керек. Мен азыркы учурда экинчи малды сатып алып иштеп атам. Так, «Запись об установлении», ну ладно, «Установить» деген жерде могу экинчи турган 648, 3240 сомдук малды алып иштеп атам. Ошонун эсебине мага 64 сом өлчөмүндө акча келип түшүп атат күнүнө, 10 күн ичи түшөт бул. Так, эми бул жерде не только мен, достор, азыр сиздерге көргөзөм, не только мен, 2580 адам, кыргызстандыктар ушул жерден иштеп жатышат. Көргөн болсоңуздар, 13 киши каттаганда. Но бул жерге, достор, суроолоруңуздар болсо, жазып, өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар деле болот. Бул өздөрүнүн каналдары, достор, 16 000 подписчиги бар экен. Бул жерде адамдар өздөрү чыгарган акчаларды жөнөткөн болсо, вот бул жерге келип түшөт. Полный уведомление кылып турат, что бул жерге акчаңыздар кетти, акчаңыздарды биз которуп койдук деп. Бул жерге жаңылыктары, ушул жерге деле присоединиться болуп, подписка басып койсоңуздар болот, чтобы сиздер бул жерге кирип, жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Ушул приложенияга кирип, сайттан эмес, приложениядан иштесеңиздер өтө ыңгайлуу. Мисалы үчүн, сайттан деле көргөзүп берейин. Азыр мен сайттамын, сайтты көргөзүп берейин. «Детали фонда», мисалы үчүн, сиздерге канча акча түштү, кандай болуп, кимден келди деп түштү, сиз аны көргүңүз келди и бул жерден чыгам деп, «Назадты» бир жолу бассаңыздар, полный чыгып кетет. Ангачан могул жерди басып чыкмайынча, «Детали фонда» деген жерде «Назад», ушуну басып чыкмайынча, сиздерге полностью чыгып кетет бул приложениядан. Приложениянын өзү болсо, бул сайттан деген, а приложениянын өзү болсо, «Детали фонда» көрдүңөр, ушунча акча түшүптүр, ушундай болуптур и «Назадты» бассаңыздар, ушул жерге кайра эле келип калат, полностью чыгып кетпейт. Айтмакчы болгонум, достор, сайттан көрө приложение өтө ыңгайлуу. Приложенияны установка кылып, приложениядан эле иштегиле. Аны кантип установка кылууну сиздерге көргөздүм. Напко Ранч эмес, достор, Напо Ранч деп жазасыздар Play Маркетке, ошондо эле келип чыгат. Или же мен айткандай эле, комментарийге калтырып кетем официальный ссылкасын, ошол жерден кирип установка кылгыла. Баарыңыздарга ийгилик, баарыңыздарга рахмат.